Бүгүн Кудай Теңириң сага ушул көрсөтмөлөр менен мыйзамдарды аткарууну буйруйт. Аларды чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен аткарганга аракет кыл. Сен бүгүн Теңирге ал сенин Кудайың экенин, анын жолу менен жүрөрүңдү, анын көрсөтмөлөрү менен мыйзамдарын, осуяттарын аткарарыңды жана анын айтканын угаарыңды айттың. Теңир да бүгүн сага өзү айткандай, эгерде сен анын баардык осуяттарын аткара турган болсоң, анын өз эли болоруңду, ошондой эле өзү жараткан элдердин ичинен сени баарынан жогору коерун, сен урмат сыйга, даңкка, улуулукка бөлөнөрүңдү, өзү айткандай, Кудай Теңириңдин ыйык эли болоруңду убада кылды.